Испанияда ислам мамлекети согушкерлер уюмуна кошулууга жаштарды үгүттөгөн бир аял менен эркек киши кармалды. Аларды кармоо операциясы түндүк түштүк Каталонияда жана Канар аралдарында жүргүзүлгөн. Колго түшкөндөр Мароккодон келип Испанияда жашап жүрүшкөн. Бул адамдар ислам мамлекетине жана анын башчысына кызмат кылуу үчүн ант беришкен. Учурда алардын үстүнөн тергөө жүрүп жатат. Кармалгандар интернет аркылуу жаштарды согушкерлер тобуна кошулууга азгырып жүрүшкөн. Андан сырткары сайт баракчаларына курал жарак кармоону жана жарылуучу зат даярдоону үйрөтүп жаткан видеороликтерди жүктөшкөн. Тартип сакчылары учурда согушкерлердин тарапташтарынын компьютерин иликтөө иштерин жүргүзүү үчүн алып кетишти. Өткөн жылы Шарли Эбдо журналына согушкерлердин кол салуусунан кийин Испания ислам мамлекетине каршы күрөштү күчөткөн эле. Жыл башынан бери өлкөдө ислам мамлекети согушкерлер уюмуна катыштыгы бар делген 100 ашуун киши кармалды.